Жанаттан бери калпыңды айтты, эми чыныңды айтчы Беку. Оо, чыныңды. Бул аябай эле шок болуп атат, кошко келип эмне болду? Саанын кыздары санап бүтө албай эси болуп атат. Жанан деле жатат, жанан деле жатат, кызган сабап кетейин деп окшойт. Абайла кыла. Саган кыздардын талашында калат го чиркин. Алыс жүргүлө дейт. Жамгыр сыйба. Жамгырда калбаңыз. Оо, жамгырда калган жакшы, сүйгөнү менен дагы.